Түнкүгө уруксат эмес беле? Жерде ограничение жазылган эмес. Силер менен биздин иш окшош да, ошон үчүн. Арбаңыздар, урматтуу Ош Бирим телеканалдын жана Сейит Продакшн YouTube каналдын көрүүчүлөрү, сиздер менен кайрадан Илмек шоу программасы. Бүгүн кимди илет десеңиздер, кезектеги эстрада ырчысын тамашага салмакчыбыз. Бул албетте Темир Назаров мырза. Бул дагы сунуштарды, көптөгөн комментарийлерди эске алып туруп тамашага салып атабыз. Темир мырза, таарынбаңыз, сизди бир аз убара кылабыз. Андыктан кандай кылып тамашага салабыз, аны биз менен чогуу көрүңүздөр. Кеттик. Өзүң кандайсың? Жакшы, Кудай шүгүр, жүрөм. Секин кыдыр кылып. Жакшы. Жүргөнүң эле жакшы. Ушундай. Урап эле атсаң жашоо өтө берет. Ооба. Анан кийин чакырды эле, келип калдык анан. Бүгүн чакырганын карасаң, ушунча адамдар чакырат, эч убакыт болбойт. Күндүзү чакырбайсыңбы? Деген. Кечинде барыңыздар, бошсуздар да. Кана, бисмилла. Бисмиллахиррахманиррахим. Рахмат. Кымыз ичебиз, кымыз алып келдим деди да айылдан, кара. Сонун кымыз экен, э? Көчмөндөр оюнуна чыгардым эле. Ошондой тематикадагы ырда бул чоң-чоң бир сахналарда, ошондой кыргыздын бир эгемендүүлүк күндөрүндө дүбүрөгөн аттардын немеси чоң экрандан дүпүрү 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 деген бир. Биякта знак бар да, запрещен да. Кирпич бар, бул жака салбаш керек. Ал түнкүгө уруксат эмес беле? Жерде ограничение жазылган эмес. Жүрүүгө запрещен, выезд запрещен. Ремень мурун такпайсыз, маскаларды такпайсың. Коопсуздукту сактабайсың, туурабы? Болду, болду, болду. Силер менен биздин иш окшош да, ошон үчүн. Кайерде иштейсиңер, окшош болду? Үйлөңчү. Эмне жытамыз? Кымыз ичип келдим эле. Я. Кымыз ичтим эле. Кымыз каерден ичтиңиз? Азыр мына жерден эле. Юго-Востоктон ичтик эле. Кымызга болбойт эжеке, билесизби? Эреже бузганга протокол жазат. Жок, азыр сиз баягы немеңизди үйлөй турганыңызды алып келиңиз анда. Үйлөй турганда мен алып келбейм. Сизди мен наркологическийге алып барам, текшеребиз. Жок, мен наркологическийге барбайм мен. Эмнеге барат экенмин? Милдеттүү сиз барасыз. Мен барбайм мен. Анда группанын негизинде алып барам. Группанын негизинде просто кармаңыздар анда мени. Машинаңызды эвакуаторго жүктөйм, сизди машинага салып. Эвакуаторго жүктөй албайсыз. Неге дегенде мен бул мен собственностьм. Мен собственностьм мен. Группа менен жүктөйм. Жок, группа менен жүктөй албайсыз сиз. Сүйлөштүкпү? Жок. Жүрүңүз. Жүрбөйм мен. Ушул жерден эмне? Ушул жерден жазыңыз ака, эмне болуп атасыз сиз? Жок, барбаңыз сиз ал жака. Жок, Темирка. Жок, бул жерде. Паника кылган эжеке. Жок, сиз тартпаңыз да. Кымыз ичесизби, башка ичесизби, барып барасыз. Биз телеканалданбыз. Жок, сиз тартпаңыз. Биз телеканал. Тартпаңыз. Тартпаңыз. Тартпаңыз дейм. Бизге тийбей туруңуз. Тартпаңыз дейм. Эмне тартасыз сиз? Жок, мен көрдүм. Жок, тартпаңыз дейм. Эмне тартасыз? Жок. Жок, ол мезгилде просто. Жок, мен билем, мен ошол жерденчи. Мен Жылдыз. Мен ошол жерден түшкөндө мен кечинде уже саат 6дан кийин уже уруксат деген укканмын да мен. Аерде дагы бир жолу айтам эжеке. Выезд запрещен, кирпич коюп койгон, знак. Жол берген. Кирүүгө Жок, болбойт. ошону анан ошону Түшүнүп мындай атасызбы? нормально койгон, билген жерге койбойсуздарбы? Жолго ошо Анан? көрүнүктүү жерге койгон. Жок, эмнеге Бою сиздер? 2,80 кылып, жолго көрүнүктүү жерге койгон. Сизге көрүнөт. Көрүнүктүү жер. Жок. Атыңыз ким? Камераны Өчүрүп өчүрүп атасыз да сиз. Өчүрүп туруң, өчүрүң, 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 өчүрүп туруңузчу, өчүрүңүзчү, өчүрүп туруң. Сураныч мындай, Жылдыз, бул МАИ кызматкери сенин жаныңа алып койбойт. Бул Жабырайыл эмес же бир тозокко түшүрө турган адам эмес да. Эми угуп тур, сураныч, бул деле эл менен иштейт, биз деле эл менен иштейбиз. Санжар ака, мына куттуу кечте просто сизден, сиздай эл кызматкери адам катары мен деле айтып атам, бир мындай пендечилик, адамчылыкка салып, карындашыңыз экен, жөнөтүрбөйсүзбү эркек мындай эмегечи? Мен түшүнүп атам. Баштап атырсың. Аягыңызды жардам бериңиз. Себеби адам менен биз адамбыз да, жок. Темирка. Сиз мындай Жылдыз, тополоң кылба, тополоң кылба. Бул да биздей адам. Кеч качан азыр үйүнө барып, моралдык жагы бузулбаш керек да, үйүнө барып жакшынакай аялын кучактап жатыш керек. Сондуруп атыңыз. Жок, ооба, аны түшүнүп атам, ака. Сизди трезвый Ака, айдоочу ооба. менен алып барабыз. Ооба, трезвый айдоочу менен алып барасыз, аны түшүнүп Бул атам. деле адам, биз Азыр деле сиз адамбыз. машинага түшкөндөн кийин сиздин эмне деп айтышыңызды мен билем да. Анан көрөбүз. Жок, мен азыр сиз ошол наркологияга алып барасыз Сен мени. Мен отурсаң, отура албайм, жок, мен отура албайм, мен жок, отура албайм. Мен мени наркологияга алып барасыз, мен отура албайм. Сиз тартпаңыз, тартпаңыз. Камерага тийбей туруңуз. Тартпаңыз. Ою берин, мен отурбайм, мен. Койчу. Жок, отурбайм мен, тийбейм. Отурбайм мен, отура албайм, мен отурбайм. Ассалам алейкум. Силер вообще. Кандай болду? Сизге да рахмат. Кечирим сурайм, ака. Микрофон берип коюңуз. Мына микрофон, мына. Жок. Мен өзүм айткам да. Капканга түшүрбөгүлө дедим, а, жакшына. Ай, блин. Ушундайсыңар да, эй. Кандай болду? Сезимдер кандай? Биринчиден, күтүлбөгөн нерсе. Мен болгону Жылдыздын мүнөзү мындай эмес эле деп эле кичине эме кылдым. Ошого таң калдым. Ошол. А бүгүн кандай болуп түшүп калдыңыз анан? Бүгүн чынын айтсам, ойдо деле жок эле. Чынында нарушение кылдыңар бул жактан. Анан Жок, негизи нарушенияны билбейм, бирок мен бир мезгилде көргөм, кечки саат 8ден кийин же 9дан кийин уруксаты бар деп бир көрдүм эле. Балким, адашышым мүмкүн. Анан МАИ кызматкерлерин туура түшүнүш керек. Булар биз сыяктуу эле ар кандай адамдар менен иштейт. Кээ бирлер маанайы жакшы, бетин жууп сүйлөгөндөр бар, бетин жуубай сүйлөгөндөр бар дегендейчи. Анан ошого мен буларды туура түшүнүп эме кылдым. Кымыз ичип атып мас болуп калсыңар го чындап эле. Эми мен эки чыны кымыз ичтим. Мындай болуп калсаңар го, мындай. Вообще ойго келбеди. Күтүлбөгөн жерден эле ушундай Жок, болду. сен ойлоп аттың, а бирок ушундай болушу мүмкүн, бирок окшобой атты кайра. Окшошпой атты кайра. Окшобойт. Кымыз ичип атасыңар. Кымыз ичип атабыз. Мен дагы берилип эки чыны ичип коем дагы аркасынан. Кирпич эле дедим, айдоого мүмкүн эмес эле десем, бул дагы кечинде мүмкүн деп калды. Сездим, бирок мен эми Ойлободуңуз. окшоштук болсо керек деген эле ой болду. Ооба да, окшоштук болду да. Ооба. Бирок рахмат, дагы бир жолу рахмат. Аракет кылдым. Сонун тамаша болду. Ийгилик каалайбыз. Бүгүн ушул жерден айтып өтөйүн, мына Кутман мырзаны дагы Кымызга рахмат. илештирип калдык да, себеби эртең менен Кутман өзү түшүп калган, бүгүн мырза өзү түшүп калды. Аябай бул катуураак салганбыз тамаша. Анан ошодон эле баштап улантып кеткенбиз да. Анан негизи, урматтуу телекөрүүчүлөр, урматтуу YouTube каналдын көрүүчүлөрү, мынакей бүгүн дагы бир илмегибизге эстрада ырчысы, көп кырдуу таланттын ээси Темир Назаров түштү, илинди. Ага дагы эле болсо Жылдыз жана Кутман мырза жардам берди. Сиздерге чоң рахмат. Эмкисинде силерге ишенбейм. Кымызга чакырса келесизби? Келбейм, болду. Жок, эмкисинде точно чакырам. Мына үчөөбүз эми чогуу бирөөнү түшүрөбүз да. Эми Ооба. Эми сенен, досум, немен тактикаларды үйрөнөбүз, а? Кандай кылыш керек чындап эле. Бир кызды жана форелдерден бирөөнү. Неме карматып койбоппуз да. Эми мага бар, о, мама кейипке үч форель алып барып коюп коюптур да. Үч кыз алып барып, мына Форель курбумдун кыздардан. туулган күнү деп, оларга ырдап берип, мен бүгүн немеге баралы, туманга деп баралы десем, мен макул деп, досум. Чоң рахмат, ичкен кымызыңыздар аш болсун, сиздерге рахмат, ыраазычылык билдиребиз. Бул тамаша шоу болду, шоу болду, илмек шоу болду. Анан капачылык жокпу? Жок, а баягы Өзбекстанда бир шоу бар го, хафа болуш жок дегенчи, капачылык жок. Капачылык жок, э? Себеби убара кылдык, бирок кымыз бердик. Жок дегенде деген. Жок дегенде. Анан бул жагы эми ошондой капкан келештин. Сизге чоң рахмат, ийгилик каалайбыз, чыгармачыл ийгилик болсун. Баарыңыздарга рахмат, урматтуу телекөрүүчүлөр, сиздер менен кайрадан кийинки көрсөтүүгө чейин коштошобуз. Аман болуңуздар. Дагы да кимди илүүнү сиздерге кызык болсо, комментарийге калтырсаңыздар болот. А биз ошол жылдызды илмек илгенге аракет кылабыз. Кийинки шоуга, кийинки илмек шоуда көрүшкөнчө аман болуңуздар. Бүгүнкү илмек шоуну алып барган мен, Эмирлан Бостанбаев болдум. Чоң рахмат, көрүшкөнчө. Көрүшкөнчө.